Hocam, hocam, hocam. Oğlumuz katar mı? Oğlumuz katar mı? Tat mı diyorlar? Tat da ne diyor? Tat da. Ne var tat da? Aksın attık faydanı alıp ondan peşi öldü. Ona peşi öldü. Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Aldı bak tartçı sahibi anlat arkadan. Ne? Tamam Hece. Geçirip koyun. Ben size et koyun. Geçirip koyun. Korkutuştu. Kana bıçağı. Ошардык ички иштер башкармалыгы Карасуудагы сабалды деген аялдын арызы тууралуу билдирди. 2020 жылдын 3 июль күнү Карасуу районунун Дыйкан кыштагы айылынын тургуну 1976 жылдын 14 мартында туулган аял киши арыз менен кайрылып, анда 2020 жылдын 3 июль күнү саат 14:00 чамасында Карасуу районунун Төлөйкөн айыл аймагынын Дыйкан кыштагы айылында үч эркек адам уят сөздөр менен сөгүп денесине жараат келтиргендиги маалымдалган. Бул тууралуу Ошардык ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди. Сотко чейинки өндүрүш иши боюнча тергөө амалдарынын жүрүшүндө окуя болгон күнү Карасуу районунун Төлөйкөн айыл округунун Жапалак айылынын Жапалак көчөсүнүн тургуну 44 жаштагы Алмаз Абдукаримов жогоруда айтылган сатып алдым деген жер участогуна үй курулуп жатканын көрүп өзүнүн туугандары менен барып эки тараптын ортосунда ызычуу чыккандыгы аныкталган. Ал эми соц тармакта ал аял кишинин жактоочусу Айсалкын Карабаева менин жактоомдогу АБТВны чёрнойлор бандиттер уруп сабап кетишти деп берген көрсөтмөсү чындык катары өз далилин тапкан жок. Окуя болгон күнү видео тасмага түшкөн атуулдар чёрный бандиттер эмес эле жогоруда көрсөтүлгөндөй Алмаз Абдукаримовдун жакын туугандары экендиги аныкталды. Ошондой эле арыз ээси 2 жыл мурда да ушундай эле окуя менен 2018 жылы Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин 166 статьясы алдамчылык менен соттолгондугу белгилүү болгон. Ал эми ал аялды сабагандыгы боюнча алган жараатын тактоо боюнча соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгы чыга элек болгондуктан сабаганга шектүү деген жарандарга карата юридикалык баа бериле элек. Соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгы менен тийиштүү чара көрүлөт. Ал эми талашка түшкөн жердин мыйзамдуулугу текшерилүүдө.
Sizler daha tatlı dostlar var. Biz tatlı dostlar. Açın almadı. Ece oğlunuzu teksmeyin ona. Siz gitsin. Siz gitsin. Hemen gel be. Hemen gel be. Çabuk gel be. Bağırın. Çabuk gel be. Çabuk gel be. Ben sana öttük öpek ortası var. Geçirip koyun. Ben size etkiyorum. Geçirip koyun. Ne var? Kavgurum. Kavgurum. Ben size etkiyorum. Çok ne gece oğlum? Ne gece? Evet. Hepiniz var. Ben size Ош шаарында дыйкан кыштак эмесинде мына менин подзащитнигим ушундай акыбалда уруп Исмаилов Эрмат жана Төлөкөн айыл өкмөтүнүн мурунку башчысы Алмаз дегендер уруп кетишиптир. Мына азыркы мына үйлөр, мына ошолордун машинасы. Биз азыр мына аял кишини ушундай абалга жеткирип уруп кетишиптир. Мына алардын машиналары. Мына машинасы менен келип алып жаңдан куруп аткан үйлөрдү бузуруп атышат экен. Мына бул машинада келген адамдар мен жактомдо турган аялдын үйүн бузуп жатышат. Силер эмне бузуп атасыңар? А? Силер кимсиңер? А? А, уста экениңе азыр жооп бересиң. Мен азыр группаны чакырдым. Мына бирөөнүн салып аткан үйүн мына өз башынчалык кылып бузуп атышат. Өздөрүн устабыз деп таанышты. Булардын келген автоунаасы бул. Урматтуу Сооронбай Шарипович, биздин кыргыз мамлекетиндеги моундай айыл өкмөттүн мурунку башчыларынын шайкаларынын кылган кылыктары кайсы мыйзамга туура келет?